Кийинки сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековна да. Рахмат. Мен УКМКнын өкүлдөрү бар болсо суроо берет элем иммиграцияга. Мына Россия Федерациясы россиялык паспорт алууга 3 жылдан 1 жылга чейин кыскартып жатат. Силер анализ кылып атасыңарбы, канча биздин жаран ошондо паспорт алып калышат экен? Очередь канча турат экен? Билесиздерби? Маалымат барбы? Мындай стратегиялык бир анализдер барбы? 700 миң жараны сыякта жүрөт. Бардык алып калышат деген информация келип атабы, келбей атабы? Бирибиздерди карабай, бирөөңүз чөп бербейсиңер. ГКНБ, вы стратегия должны это все отслеживать. Это наши граждане. У нас сегодня четкой информации нету. Но вы этими не занимались, правильно? Россия официально уведомила во время карантина, что они делают послабление с 3 до 1 года. Если в течение 1 года находишься, будешь получать паспорт. Чем грозит это нашему суверенитету? Подумайте, пожалуйста, в следующий раз мне, я жду от вас. Эльвира Жыргалбековна, был боюнча, биздин канча жаран россиянын паспортун алат деп сурап атасыз, э? Азыр бир жылга чейин жүрөбүз десе, канча жаран алып калат? Бүгүнкү күндө россиянын жарандыгын алууга биз Евразиялык биримдикке киргенден бери анчалык мындай муктаждык азайып калды да, себеби Евра биримдикке киргенден бери биздин жарандар ошо Россия Федерациясынын территориясында жумушка уруксат албай эле ошо Россиянын жарандары менен бирдей эле иштеп калышты. Мурда ушул баягы жумушка уруксат алуу жок убагында көптөгөн жарандыкты алышкан, бир 300 миңден ашык деп жүрөбүз. Азыркы күндө массовый ала турган мындай кайрылуулар жок деп ойлойбуз. Бирок мага жарандардын жазганы боюнча карантинде эмне кайрылып келген жоксуңар деп кээ бирөөлөр менен сүйлөшсөм, биз паспорт алып калабыз деген үмүт менен калып атабыз деген сөз келип атат. Бирок ошо акыркы эске алып мен суранат элем да, потенциалдуу бул кандай биздин мамлекеттик, биздин эгемендүүлүккө бул кандай плюсы, минустарын бир мындай анализ кылып бериңизчи. Именно мен УКМКга кайрылып атам да, сиздерден суранычы. Вы этим непосредственно должны заниматься. Бул биринчи суроо. И Болотбек Сапарбекович, сизге мына видео интернетте жүрөт да, Узбекистандын жарандарына күйөөгө чыккан же Узбекистан жарандарындан аялдарды алган биздин жарандарыбыз да азыр үй бүлөлөрдө ызычы болуп, временный прописканы 31'ине чейин чыгып кеткиле деп талап коюп, 31'ине чейин чыкпасаңар штрафтар коюлат дейт да. Бул кандайча? Бул адамгерчиликке жатпаган нерселер да. Анткени Россия Федерациясы карантин убагында созуп берип атат. Дүйнө жүзүндө цивилдөө өлкөнүн баары прописканы жанагы визаларды узартып берип атса, биздин укук коргоо органдары границалар туруп алышып тоноп атышат элибизде. Взятка бермейинче ошол маселе чечилбейт экен. Бул кандайча? Эмнеге? Азыркы күндө чек ара жабык, эч кандай чыгып кетүүлөр деген андай неме жок. Азыркы күндө ошол баардык регистрациясы каттоосу өтүп кетсе, аны бүткөндөн кийин 10 күндүн ичинде, ЧС бүткөндөн 10 күндүн ичинде кайрылса, эч кандай айып пул штрафы жок эле аны каттоого алынат. Ал боюнча өкмөт токтом бар. 10 секунд. Болбек Сапарбекович, или вы врете, да, или у нас граждане не ведают информацию. Мына мага жарандан кайрылуу келип атат. Аялым менен балдарымды 31'ине чейин чыгып кетпесең. Ушул жерден так маалымат берип коюңуздар анда. Так маалыматты мына каттоо кызматы жооп берсин боюнча. Берип коюңуздар ушул жерден азыр. Саламатсыздарбы? Мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары. Өкмөттүн токтому чыккан 19 май күнү. Же ошол мурун келип регистрациясы бүтүп калган жарандардын баардыгы чрезвычайный ситуация бүткөндөн кийин 10 күндүн ичинде азыр деле келип каттап атышат. 10 күндүн ичинде ЧС бүткөндөн кийин да каттаса болот. Ким чыгып кетип атат дегени ал белгисиз да бизге. Экинчи микрофон процедурный. Кирестер, конкретно кайрылууларда бир топ мына интернетте да жүрөт, мага келген кайрылууда көргөзүп берейин сиздерге барып да жазып атышат. 31'ине чейин чыгып кетпесеңер и штраф, это такая как будто специально сделано, чтобы на штрафах заработать, понимаете? Границы закрыты экенин билип, после 31 мы вас будем штрафовать, временный прописка токтотулуп атат деген ошондой каттар бизге депутаттарга келип атат. Сиз ошол каттарыңызды бизге жиберип койсоңуз, биз ошол жарандардар менен дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Хорошо, мен адрестерин берем, телефондорун, алардан кордобой, пожалуйста, да? Жок, штрафтар эч качан алынбайт.
Именно Узбекистан менен Кыргызстан границасында уже четверть жашаган адамдар. Хорошо, подойдете ко мне потом, тогда я вам покажу. Кийинки сөз.